Kutmandu gününüzdör menen urmattuu Kırgızstandıktar, kadırlıu kalayık kalkım. Iyık Ala Тоосунан алыста, çet ölkölördө жашап жаткан bir boor агайындарым. Элимдин бүгүнкү салтанатына катышып, кубанычына күбө болуп жаткан урматтуу коноктор. Бүгүн улуу тарыхый датанын Кыргыз мамлекетинин көз каранды эместигинин 30 жылдык мааракесин белгилеп жатабыз. Мындан 30 кылым илгери эле тарых барактарында аты алгач аталган байыркы кыргыз элинин мамлекеттүүлүгү өткөн кылымдын этегинде тагдырдын буйругу менен жазмыштын куттуу тартуусу катары кайтадан колубузга тийди. 30 кылым ичинде элибиз нечен жолу эгемендүүлүгүн жоготуп, нечен жолу кайра калыбына келген, нечен жолу эл катары үн-жынсыз жоголуп кете жаздап, нечен жолу кайра кирилген. Тарыхта татаал тагдырга туш болуп, жок болуп кеткен улуттар, мамлекеттер көп болгон. Ошондой элдердин катарын толуктап калбаганыбыз үчүн жаратканга миң мертебе шүгүрчүлүк. 1991 жылы коммунисттик жана советтик парламент Кыргыз СССРнин жогорку кеңешин элибиздин келечек муундардын алдында өлчөөсү жок кызмат өтөй кеткендигин, тарыхый улуу кадам жасагандыгын моюнга алууга жана айтууга айта жүрүүгө милдеттүүбүз. Легендарлуу парламент деген атак күткөн ал парламент Кыргыз Республикасынын мамлекеттик көз карандысыздыгы жөнүндө декларацияны кабыл алып, республикабыздын эгемендүүлүгүн жана суверендүүлүгүн жарыялаган. Ага уда Кыргыз мамлекетинин негизги атрибуттары туу, герб, гимн кабыл алынган. Тарыхыбыздын жаңы варагы ошентип ачылган. Бүгүнкү улуу тарыхый датаны байтак калаабыздын толтосу касиеттүү Ала Тоо аянтында белгилеп жатып, эгемендүүлүктүн калыбына келишине чейинки узак жана татаал жолду чапкан улуу ата бабаларыбыздын эрдиги менен эмгегин да эскербей кетүү мүмкүн эмес. Элибиздин байыртадан калыптанган, жалпылаштырып айтып, идеологиялык доктринага айланган түшүнүгүндө айкөл Манас атабыз чачылганды жыйып, үзүлгөндү улап олтуруп, түгөнгөн сайын түтөгөн кыргыз элинин башын кошуп жүрт түзгөн экен. Кыргыз атагын жер бетинен өчүрбөй, улуу осуятты улагандардын сап башында эзелки доорлордо Барысбек Каган жана анын санаалаштары берилегенде Мухаммед Кыргыз жана анын мүдөөлөштөрү тургандыгын сыймыктануу менен эскерип, рухтарына таазим этебиз. Курманбек, Ер Табылды, Ер Солтоной сындуу бабаларыбыздын мууну эл журттун эркиндиги үчүн башын сайып, Ала Тоону душмандарга бастырбай эл четинде, жоо бетинде болуп келишкенин эч качан эсибизден чыгарбайбыз. Көөдөндү сыймыкка толтуруп, жүрөктү толкуткан ушул мүнөттөрдө колдон намыс кеткенче, канжыгадан баш кетсин деген принцип менен жашап өтүшкөн ер жүрөк жана акылман бабаларыбызды эстеп, анын ичинде Ормонхан, Атаке Баатыр, Эсенгул Баатыр, Жайыл Баатыр, Атантай, Тайлак Баатырлар, Алымбек Татка, Байтик Баатыр сындуу бабаларыбыздын атап өтүүнү эп көрүп турамын. Бүгүнкү эгемендүүлүк кайсы бир даражада 20-чы кылымда мамлекеттүүлүктү түптөгөн Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбеков, Жусуп Абдрахманов сыяктуу аталарыбыздын көсөм саясатынын дагы үзүрү. Улут катары Торолуу жолубузда Искак Разаковдун, Турдакун Усубалиевдин жана башкалардын кошкон салымы да зор. Кадырлуу халкым, бүгүнкү улуу тарыхый датаны белгилөө учурунда өткөнгө кылчая көз чаптырганыбызда оболу суверендүүлүктү тандап алган Кыргызстан эгемендик мезгил ичинде эмнеге жетишти деген суроонун өзүнөн өзү берилери бышык. Так кесе айтайын. Көз каранды эместиктин жарыялагандан тартып Кыргызстан эл аралык укуктун толук кандуу катышуучусу жана субъектиси болуп калды. Ошондон тартып республикабыз өнүгүүнүн демократиялык өрнөгүн, идеяларын тандап алды. Албетте, 30 жыл ичинде өнүгүүнүн улуттук табиятка төп келген оптималдуу моделин издөөнүн түйшүгүн тартып, биз ар кандай сыноолорго кабылдык.
olku-solku jagdaylar boldu. Алардын баары республикада бир катар ички саясий кризистик окуяларга, анын ичинде трагедияларга алып келип, өлкөнүн өнүгүшүнө ар түрдүү деңгээлде таасирин тийгизди. Натыйжада эки президенттин өлкөдөн качып, бирөөсү камакта жатканы, бир нече премьер-министрлердин коррупцияга байланыштуу айыпталышы улуттук оор кайгылуу тажрыйба болду. Ушундай оор шарттарда Кыргызстан ириде коом ичиндеги терең пикир келишпестиктерди жеңе алды. Туруктуулукту, улуттар аралык ынтымакты, биримдикти жана толеранттуулукту камсыздоого жетишти. Ошондой эле жарандык коом активдүү, адилеттүүлүк, татыктуу жашоо үчүн, укугу үчүн күрөшкөн өлкө жана эркиндикти сүйгөн эл деген имиджди, беделди сактап калды. Биз бул мүдөөлөрдөн тайбайбыз. Кыргызстан быйыл жаңы редакциядагы конституцияны кабыл алуу менен элдин колдоосунун негизинде президенттик башкаруу формасына кайтып келди. Президенттик башкарууну парламенттик башкарууга каршы коюп жүргөн күчтөр бар. Баса белгилеп айта кетейин. Жаңы конституция улуттук мамлекетти чыңдоо, коомдогу башаламандыкка чек коюу сыяктуу милдеттерди жүзөгө ашырууга өбөлгө болуп, ошол эле маалда демократиялык багытты улантууга шарт түзөт. Башкача айтканда, демократиялык баалуулуктарды көздөөдөн тайбайбыз. Урматтуу мекендештер, баарыбыздын мүдөөбүз, көксөгөн тилегибиз Кыргызстанды туруктуу, өнүккөн, көп улуттуу калкы ынтымакта жашаган, ар бир жараны өзүн бактылуу жана корголуу сезген өлкөгө айлантуу. Ошондуктан жакынкы 5 жыл аралыгындагы мамлекеттик саясий жаңыланган өнүккөн Кыргызстанды курууга, жарандардын өлкөгө ишенимин, ич ара биримдигин арттырууга, элдин жаратмандык активдүүлүгүн жогорулатууга, ошондой эле жарандардын жашоо шартынын сапатын жакшыртууга, укуктарынын корголушун камсыздоого багытталат. Андыктан өлкөнүн келечегин аныктай турган перспективдүү жана эркин бизнес чөйрөнү калыптандырууга багытталган долбоорлор жана программалар ишке ашырылат. Биз азыркы реалдуулук менен эсептешүүгө мажбурбуз. 2020 жылы пандемияга байланыштуу Кыргызстандын экономикалык өсүү темпи 8.6% төмөндөдү. Азыркы учурда пандемия уланып жатат. Бирок ага карабастан 2021 жылдын 7 айынын жыйынтыгы боюнча экономикалык активдүүлүк акырындап калыбына келүүдө жана кээ бир тармактарда өсүш болууда. Мен президент болуп келгенде бюджет бош, резервде бир да тыйын жок болгон. Бүгүнкү күнгө чейин бардык мамлекеттер менен чек ара жабык, соода сатык жокко эсе. Албетте мындай учурда салык менен бажы төлөмдөрүнүн түшүшү төмөндөйт. Пандемия менен дагы да болсо күрөш уланууда. Ошондой болсо да, экономикалык оор кыйынчылыктардын шартында биз акыбалды турукташтыра алдык. Эгерде Кыргызстан былтыр бюджетти жабуу үчүн 350 миллион доллар карыз алса, быйыл бир да тыйын карыз албай туруп жагдайыбызды оңдоонун жолун таптык. Финансылык ресурстарды туура колдонуу, кечиктирилгис жана чукул иш-чараларды жүзөгө ашыруу, болочок муундун жаркын келечегине эми тең кам көрүү максатында стабилизациялык фонд түзүп жатабыз. Ал фондко эң аз дегенде 17 миллиард сом каражатты топтоо жакынкы максатыбыз. Пандемиянын кесепеттерин жеңилдетүү үчүн чакан жана орто бизнестерге финансылык көмөк көрсөтүүнүн пландарын иштеп чыгып, жардам бере баштадык. Чакан жана орто ишканаларга үстөгү жок финансылык көмөк көрсөтүү үчүн 6 миллиард сом бөлүштүрүлөт. Андан сырткары, чакан жана орто бизнестерге коммерциялык банктардын кредит беришине шарт түзүү үчүн 24 миллион долларлык гарантиялык фонд түзүлөт. Мындан тышкары, көмүскө экономикадан чыгуу максатында кичи жана орто бизнеске мамлекеттик социалдык камсыздандыруу боюнча камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтери төмөндөйт. Бул эмнени билдирет? Маселен, 15 жумушчу орнун түзгөн ишкерлердин камсыздандыруу төгүмү 17%дан 4%га төмөндөтүлөт. Азыркы учурда тиешелүү жарлыктар жана министрлер кабинетинин чечимдери даярдалып жатат. Салык жаатында чоң өзгөрүүлөр ишке ашырылат. Кыргызстан ак иштеп, салыгыңды төлөп койсоң, бейкапар, тынч жашооңо эч ким кийлигишпеген өлкөгө айланууга тийиш.
Өнүккөн өлкөлөрдө эзелтен бери ушундай принцип уланып келет. Биздин алардан эмнебизге? Ошол себептен жаңы жылдан тартып салыктын азыркы төлөөлөрүн төлөөмү түрлөрүн төлөө менен катар салыкты бир эле жолу, бир эле түрүн төлөөгө мүмкүнчүлүк берилет. Мурдагы учурдагы салык жана базы тармагындагы жат көрүнүштөрдү жоюу, тоокен тармагын улуттук кызыкчылыктарга жараша иштетүү аркылуу быйылкы жылдын 7 айында эле 12 миллиард сом кошумча резерв табууга жетиштик. Натыйжада бюджетибизден коронавируска каршы дары-дармек жана вакцина сатып алуу менен бирге пенсияларды жана пособияларды жогорулатуунун камын көрүп жатабыз. Урматтуу мекендештер, өлкө башчысы жана аткаруу бийлигинин жетекчиси катары Кыргызстандагы ар бир жарандын жашоо шарты үчүн өзүмдү жоопкер, алардын алдында өтө милдеттүү сеземин. Айрыкча социалдык жактан коргоого муктаж үй бүлөлөрдүн акыбалы кабырганды кайыштырат. Азык-түлүк баалары пандемиянын кесепетинен дүйнө жүзү боюнча көкөлөгөн азыркы заманда мен социалдык жактан коргоого муктаждардын көргөн күнүн, көйгөйүн күн түн дебей эсимден чыгарбай, көңүлүмдө түйүп келем. Аларды багып алуу менин милдетим. Кыргыз эч качан жетим жесирин кортукчу эмес. Орточо эсеп менен 200 миңдей үй бүлө жакырчылыкта күн кечирүүдө. Мен алар үчүн жоопкермин. Ошондуктан эң алды менен ошолордун жашоо шартын жеңилдетүүнүн жолдорун таптык. Маселен, 2009 жылдан бери мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жөрөк пулдун көлөмү 4000 сомдон көтөрүлө элек экен. Октябрдан баштап 6000 сомго, жаңы жылдан баштап 8000 сомго көтөрүлөт. Ал эми ата-энесинин экөөнөн тең айрылган балдардын социалдык жөрөк пулунун өлчөмүн 2022 жылдын 1 январынан тартып 3 эсеге жогорулатылат. Кыскартып айтканда, социалдык колдоого муктаж жарандарыбыздын айрым категорияларына социалдык колдоо көрсөтүлүп, социалдык жөрөк пулдарынын өлчөмү 2021 жылдын 1 октябрынан баштап 50%га, 2022 жылдын 1 январынан баштап 100%га жогорулайт. Ошондой эле ушул жылдын 1 октябрынан тартып пенсиянын базалык жана камсыздандыруу бөлүктөрү индексация болот. Ардактуу кыргызстандыктар, экономикалык ыкчам өнүгүүнү камсыздоо үчүн биз алдыбызга башка дагы бир катар амбициялуу пландарды койгонбуз. Кыргызстан энергетикалык потенциалын колдонуу үчүн ири жана кичи кесиптерди куруу долбоорлорун жүзөгө ашыруунун үстүндө активдүү иш жүрүп жатат. Кыргызстан географиялык жактан жол туңгуюгунда деген ырастоо жаңылыш. Андыктан биздин патриот адистерибиз өлкөнүн транзиттик потенциалын жогорулатуу жаатында жан үрөп иштеп жатышат. Өлкөбүздүн шартын эске алып, Манас, Тамчы, Ош, Баткен эл аралык аэропорттордун потенциалдарын арттыруу максатында мультимодалдык жүк ташуучу авиакаптарды түзүү, индустриалдык соода логистикалык комплекстерди куруу негизги пландарыбыздын тизмесинде. Ири объектилерди мамлекеттик жеке өндүрүштүк инструменттер аркылуу колдонууга берүү, тез арада инвестициялык фондторду түзүү жана ишке киргизүү экономикалык жактан оңолуунун өбөлгөсү болот деген ишенимдебиз. Азыркы учурда тиешелүү жарлыктар жана министрлер кабинетинин чечимдери даярдалууда. Региондордогу тырдаалдын өзгөрүшүнө байланыштуу тез арада чек ара аймактарыбызды бекемдеп, көзөмөлдөө ишин активдештирүүнүн зарылдыгы күн тартибинде турат. Кыргыз баласы абалтадан жоокер келет. Ата-бабадан калган өнөрдү унутпай, аны аздектеп өөрчүтүү керек. Андыктан кыргыз армиясынын курал-жарагын жана аскердик техникасын тез арада толуктап, аскердик күчтөрүбүздүн күчөрмөндүүлүгүн жогорулатуу учурдун негизги максаты деп эсептейм. Биз коңшулар менен болгон ынтымак мамилени аздектейбиз. Стратегиялык өнөктөштүрүүбүз, союздаштарыбыз жана дос мамиледеги өлкөлөр менен кызматташтыкты мындан ары да ар тараптан өнүктүрүүгө кызыктарбыз. Өлкөнү өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттарынын бири бизнес жана инвестициялар үчүн жагымдуу чөйрөнү түзүү экендигин баса белгилегим келет. Бул багытта кардиналдуу экономикалык реформаларды, анын ичинде фискалдык, транспорттук жана логистикалык, ошондой эле тышкы соода саясатын өнүктүрүү боюнча реформаларды ишке ашыруу башталды. Ошол эле учурда санариптик мейкиндикти түзүү өнүгүүнүн маанилүү компоненти болуп эсептелет.
санариптик мейкиндик өз кезегинде туруктуу өнүгүүнүн максаттарына жетүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Биз мамлекеттик системада жана экономикада структуралык чоң реформаларды жүзөгө ашырууга кириштик. Социалдык коргоо деңгээлин, билим берүү жана квалификациялуу кесипкөй кадрларды даярдоо, сапатын көтөрүү милдети менен алып урушуп жатабыз. Урматтуу мекендештерим, кадырлуу халкым, мен сиздерге ишенимдүү түрдө баса белгилеп айта кетейин. Кыргызстаныбыздын ар бир жаранын сапаттуу билим алууга, татыктуу жашоого алдыдагы 5 жылдыкта сөзсүз жеткиребиз. Бүгүнкү улуу тарыхый күнүңөр менен дагы бир жолу куттуктаймын. Жергебизде ар дайым Манас ураны жаңырып турсун. Жашасын эгемендүү Кыргызстан. Ура!